Бакай Ата районундагы Молдогазы атындагы Урмарал орто мектебинен келгем. Атым Сурмакан, фамилиям Мамбетова. Ушул Билим Тал коомуна чоң, терең ыраазычылык билдирем. Себеби буга чейин деле бир канча жыл мурун окууга баргам, жогорку ошо квалификацияны жогорулатуу боюнча. Бирок мен мынчалык деле билимди алган эмес элем. Бул аябай мага, келгениме өкүнбөйм. Аябай мага жугумдуу, жакшы сабактар болуп жатат да. Көп билбеген нерселерибиз да бар экен, ошолор менен биз аябай жакшы таанышып атабыз, үйрөнүп атабыз. Ошо Билим Тал коомуна ыраазычылык билдирем. Ошо бизге сабак берип жаткан Нуркалый абдан жакшы сабакты терең үйрөтүп, бизге жугумдуу кылып берип жатат. Эми буюрса, ушунун негизинде биз эми окуучуларды баягы алдыга сүрөп кете алабыз деген ойдомун да. Ушу биздин алган билимибиз менен баягы өзүбүзгө багаж топтоп кетпедикпи. Буюрса, эми аябай алтын сертификат деп баягы үмүт кылалы. Эми ага жете албасак дагы, эми колдон келишинче ушул ОРТда жакшы натыйжа берет деген мындай ниетим бар да. Мен деле өзүм ушундай курстарга барсам деп суусап жүрчүмүн да. Баягы көктөн тилегеним жерден берди дегендей эле, мага чоң эле жардам бергендей берип жатат да. Бербеди, бергендей деп да айта албайм толук, берип жатат.